Шайлоочулардын акыркы тизмеси жарыяланып, 3,523,554 кыргызстандык катталды. Өлкөдө 18 жаштан өткөн 4,000,000 ашык жарандын 557,856 парламенттик шайлоодо добуш бере албайт. Алар биометрикалык каттоодон өтпөгөндүктөн шайлоочулардын тизмесине киргизилген жок. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова билдирди. Анын айтымында шайлоодо 441,000 ашык адам номер 2 форма менен добуш бермей болду. Бул ички жана тышкы миграцияны эске алганда, ошону менен бирге иш сапарда жүргөндөргө, аскер кызматкерлерине добуш берүүгө шарт түзмөкчү. Заявление по форме 2 подано 496,239 гражданами. Парламенттик шайлоодо 496,239 кыргызстандык номер 2 форма аркылуу добуш берүүгө арыз берген. Алардын 32,504 2 жолу, 5,810 3 жолу, 1,967 4 жолу арыз, 872 5 жолу арыз таштаган. Ал тургай 3 адам 22 жолудан номер 2 форма аркылуу добуш берүүгө арыз берген. Биз келип түшкөн арыздардын бардыгын иргеп, кайра-кайра тапшыргандарды эсептеп чыгарганда номер 2 форма аркылуу шайлоодо добуш берүүчүлөрдүн саны 441,010 адамды түздү. Ким көп добуш алса, тизмедеги ордуна карабай, ошол гана депутат болот дегенге катуу багыт алган талапкерлер чын эле элди форма 2 менен болушунча ташыды. Бул эми ошол эле айыгышкан саясий атаандаштыктан келип чыкты дешет саясат таануучулар. Форма 2 деген маселелер көтөрүлүп атат, но тиякта билип туруш керек, бизде 2 босого бар да. Өлкөбүз боюнча 7% босого, а негизи ар бир аймактын 7 аймактан анан Бишкек ош шаарлардан 0,7% алыш керек да. Туруктуу шайлоочуларды башка жерге көчүргөнгө аракет кылып атышат да. Анын баарыбыз эле азыр көрүп атабыз, билип атабыз, но бирок бияктын мындай да, ал жалпы шайлоонун жыйынтыгына таасири тийбейт. Себеби булар турукчу шайлоочулар да. Аларды айга да жиберсек ушундай эле добуш берет да. А таасири тийгени ошо канча саясий партия жогорку кеңешке өтөт. Кайсы канча саясий партия аймактык босогону өтүп калат. Саясий өнөктүк маалында БШК байкаларлык мыйзамды сактоого далалат жасады. Ант пейда кое алмак эмес, анткени БШКнын курамы да ар кошкон күч. Үгүт мезгилинде саясий партиялардын бардыгы эле мыйзамдын талаптарын толук аткарды деп айтууга болбойт. Боршайкомдун маалыматына таянсак, айрым саясий партиялар тоо таштарга жазууларды, бактарга үгүт материалдарын илген учурлар болгон. Социалдык тармактарга талапкерлердин же болбосо партиялардын абройуна шек келтирген материалдар жарыяланды. Мунун бардыгы БШКнын жумушчу топторунда каралып, тиешелүү чечимдер кабыл алынган. БШКнын кароосуна алып чыгып, эскертүүлөр берилген жана айыппул салынган учурлар да жок эмес. Нарушений 111 сигналов. Из них по подкупу избирателей по статье 192-63. Шайлоо мыйзамдарын бузуунун бардык категориялары боюнча 111 учур катталган. Алардын 63 добуш сатып алуу боюнча, 27 шайлоо документтерин бурмалоо боюнча. Бардык 111 сигнал кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Алардын ичинен 32 иши токтотулган, 79 иш тергөөдө. Ал арада парламенттеги 120 мандатка талапкерлерди шайлоо жакындап калды. Жарандар бардык кыргызстандыктарды бул күнү шайлоо укугун пайдаланып, активдүү катышуу менен добушун татыктуу саясий партияга берүүгө чакырышат. Эч ким сени заставлять этпейт, мисалы буга шайла депчи. Болгону баягы жарандардын арасында ошондой ой бар да. Мен мисалы бул партиядан эми ал ачык эле айтыш керек, бул партиядан акча алып койдум эле, башкага таштасам ал мени билип коет дегенчи. Жок, андай болбосун. Ал жакта ар ким баягы биз деген эгемендүүлүү өлкөдө жашайбыз, ар бирибиздин өзүбүздүн укугубуз бар. Ошо укугубузду биз өзүбүз билсек, башка эч ким тебелей албайт. Баарыңардарды шайлоого катышкыла жана чын дилиңерден шайлагыла. Айта кетсек, эртең 3 октябрда эртең мененки саат 8:00 тарта жымжыртык күн. Шайлоонун расмий жыйынтыгы чыкканча жалпыга маалымдоо каражаттарында жарнамалык материалдар, үгүтчүлөр тарабынан үгүт иштери болбош керек. Шайлоо күнү өлкөдө коомдук коопсуздукту камсыздоо жана шайлоо тилкелерин кайтаруу үчүн 11,000 ашык милиция кызматкери тартылат. 27 сентябрдан тарта Ички иштер министрлиги күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өткөн. Мээрим Дүйшөналиева, Жантай Макенов, Пирамида.